Желдеткич. Япон жомогу. Байыркы заманда бир жаш койчу жашаптыр. Бул жигит абдан сүйкүмдүү, сулуу болгону менен чөнтөгү жука, кедей экен. Бир күн кокустан айылдын картаң балыкчысынын кызын көрүп калат. Аны көрөр замат ашык болуп, сүйүп калат. Кызды күндүзү кыялданып, түнү түшүндө көрөт. Кыз да ал жигитке ашык болот. Экөө тез эле баш кошууну ойлошот. Кыздын атасы кызын улгайган бай соодагерге турмушка бергиси келип: «Соодагер менен баш кошсоң, биздин жашообуз дагы жакшырат, оңолот. Мындан кийин тетиги жаман койчу менен жолукпайсың», — дейт. Кыз боздоп ыйлайт. Жигит болсо мындай абалга чыдабай, ал жерден башка жака көчүп кетет. Баратып чытырман бир токойго туш келет. Караңгы киргендиктен, түндү өткөрүү үчүн дарактын көңдөйүнө жайгашат. Түн бир окумда бир ызы чууну угат. Баягы дарактын көңдөйүнөн башын акырын чыгарып караса, ак чачтуу токой ажыдары улгайган адамды кармап, даракка байлап жатып: «Сени жейм, сен менин эртең мененки тамагым болосуң», — дейт да, ажыдар уйкуга кирет. Анын коңуругунан токой жаңырат. Чабан акырын барып, карыяны бошотуп жиберет. Карыя жигитке ыраазылык билдирип: «Өмүрүмдү сактап калдың, сага бул желдеткичти берем. Муну менен кимди үч жолу желписең, ал заматта жашара түшөт», — дейт. Жаш чабан аябай сүйүнүп, кайра үйүнө жөнөйт. Айылдын кире беришинде тойго бараткан адамдарга жолугат. Көрсө, кыз менен соодагердин тою болуп жаткан экен. Тойго улгайган соодагер араң басып баратыптыр. Кыз болсо абдан сулуу, каалоосуз турмушка чыгып жатканы көрүнүп турат. Жаш чабан: «Менин сүйгөнүм бактылуу болсун, мен бул улгайган соодагерди жаш жигитке айландырайын», — деп, аны үч жолу желпийт. Соодагердин буурул чачтары карарып, бетиндеги бырыштар жоголуп, жапжаш жигит болуп чыга келет. Ач көз соодагер буга да каниет кылбай, чабандын колунан желдеткичти жулуп алып, өзүн желпип кирет. «Дагы жашаргым келет!» — деп кыйкырат. Ошондо ал сөөмөйүн оозуна салган кичинекей бөбөккө айланып калат. Айылдыктар муну көргөн соң: «Эми буга аял эмес, тарбиячы керек», — дешет. Ошондон кийин кыз андан кутулуп, жигитке турмушка чыгат. Алар ошентип бактылуу жашап калышат.